Балдарын чай кайында борбордук көчөдө жайгашкан аялдама күркөлөрдүн ижара акысы боюнча андан тышкары жана бир жылдык келишими сиздин учурда узартылган экен да, ошол эмне себептен андай болгон, узартылган? Бул Мамбеталиев Кубандын күркөсү боюнча чынында бир 5 жылдан, жок 10 жылдан ашты го дейм. Бул негизи убактылуу салынышында берилген, мурун эле 2003-жылы болуш керек эле. Анандан бери 5 жыл алышып жүрүптүр. Анан атайын ушу жер комиссиясынын отурумуна карап күркөлөр боюнча. Анан мен өзүм сунуштап 1 жылга деп кыскартканбыз чындыгында. 5 жыл болгондо аябай бардак болуп, каалаганда пайдаланышат экен, каалаганда эшик ачышат экен, каалаганда эки жагы бардакташат экен чынын айтканда. Анан ошон үчүн комиссия менен отурумга сунуштап 1 жылга кыскартканбыз, 1 жылдан эсептешип турсун депчи. Анан негизи 13 ноябрь 2018-жылы №18 келишим менен келишим түзүлгөн булар менен. Анан бирок келишимде төлөө мөөнөтү баары көрсөтүлгөн. Бирок ушул убакка чейин 90 000 ашык бересеси бар чындыгында. Бул боюнча да биз 3 жолу өзүнө билдирүү бергенбиз. Анан кичинеден төгүп эле төкпөй келип атат. Бул дагы өзү пайдаланыш керек болчу муну. Өзү пайдаланбастан бөлөк бирөөгө супарена берип атат да чындыгында. А ошо сиздердин келишимде бар экен да, милдеттери так жазылган экен, ошолорду аткарбай аткан экен да. Анан силер мындай учурда кандай чара колдоно аласыздар? Бул боюнча биз мурда чынында өзүнүн шарты бар экен деп неме алганбыз, бир баласы ооруп кичине шарты менен шартын эске алганбыз. Эми бул боюнча катты беребиз өзүнө, биз келишим мөөнөтүн аткарбай атасың, бузабыз деп. Ошонун негизинде андан кийин чараны көрөбүз. Андай эле күркө боюнча дагы 4-5 жерде бар да, анан алар эмнеге келишим түзгөн эмес, аларга айтылган эмесби? Алар да билет, баары тең отурумга катышышкан. Баалар да ошо отурумдан, атайын комиссиянын отурумунда баалар белгиленип, мындан даже айыл кеңешинин токтому менен токтом чыккан, сессиясынын токтому. Булар эмнегедир өздөрү келип түшүш керек болчу. Анан биздин өзүңүз билесиз, 3 вакант орду бош болуп чындыгында бул жумуш 3-4 күнгө калып калыптыр да. Анан негизи түзөбүз булар менен. Анан мындай, былтыркы жылы ушул мурунку айыл өкмөт башчы Бектен Кадыровдун убагында атайын административдик комиссия түзүлүп, ушу мыйзамсыз курулуштар боюнча айылдын борборунун көркүн калыбына келтирүү жана жашылдандыруу, тазалык боюнча комиссия иштелип чыгып, анан ушул күркөлөрдү буздуруу боюнча бир чаралар бар болчу да, анан эмнегедир ал айыл өкмөтү кеткенден кийин кайра узартып жатасыздар да ушу? Туура бул боюнча чынында жетекчилер утур алмашып, анан кворум да жок. Мунун ичинде юрист да бар болчу, жер адис да бар болчу. А мен жалгыз баягы милдетин аткаруучу болуп 5 айда иштедим чындыгында. Анан чындыгында фактисиз жетише алган жокмун. А бирок центрдагы 6-7 күркө боюнча мен бизди өздөрүнө билдирүү берип өзүн билемдик менен коюп алышкан да чындыгында. Ал жерде негизи аялдама жок экен да, ал жерге отура турган жерлери дагы талапка жооп бербейт, сырткы көрүнүшү дагы жооп бербейт. Анан сиздер мына бир канча жылдан бери эле ушул маселе менен келатасыздар да, анан такыр чара колдонгонго, мындай чара колдонгонго жараган жоксуздар да. Бул эмне себептен? Бул маселе боюнча чындыгында жанагы адистер жок эле, мен жалгыз көргөн жокмун. Бирок 7 күркө боюнча мен прокуратурага кайрылгам чынында. Азыркы учурда мындан кийинки иштер кандай болот, жыйынтыгы эмне болот? Мындан аркы эми мыйзам чегинде иш алып барабыз, договорун бузабыз, өзүнө кат беребиз, билдиребиз. Ушундай эле калган процедураны жасайбыз. Менде эч кандай жеңил конструкция болбой эле, менде айтканда капитальный курулуш болуп атат да. Бетондон баштап кирпичинен бүт барман дери. Биринчисинен, экинчисинен болсо ушул күркөлөр боюнча ошо 18-жылы эме бүтүптүр келишимдин мөөнөтү. Андан кийин ушул айылдык кеңештин депутаттары менен токтому бар экен узартууга деп 1 жылга. Эч ким сиздерге узартпаптыр. Ошо узартылгандан могу былтыр ноябрь айында келип жана Мамбеталиев Кубанычбек Асанбекович деген аны узартты 1 жылга. Бирок бул кишинин бүгүнкү күнгө төгө турган акчасы аябай көп экен. Жалаң ушул жалгыз эле күркөсү боюнча 91 деген экен, андан төгүп атып бүгүнкү күнгө 88 000 дагы ар жагында тыйындарынан берип ат экен. 88 000 сом экен. Андан кийин берки жанагы азыр биздин РОУДунун жанында жайгашкан Мажиев Темирбек дегендик бар экен, аныкы 41 000 деп жүрөт. Төлөө көп жылдан бери төлөбөптүр да.
Бул жер ижарасы үчүн. Ижара акысы. Ошол менен биз эми ушул күндө иштеп атабыз. Баарына эми айтып атабыз. Келгиле мыйзамды жагын карайлы. Кандай болот? Нары узарта турган болсо узарталы. Узатпай турган болсо ушу келишимдерди бузуп мунуку жокко чыгарып, анан биз азыр мына бүт баарыбыз сүйлөшүп, андан кийин жерлерди мурун бир киши менен эле сүйлөшүп келишим түзүп койгон болсо, андан кийин ушу мен келгенден бери мындан кийин эмне жер берилет ижарага ушу Чайек айыл өкмөтүнүн менчигинде турган жерлерди. Бүт баарын жана конкурс аукцион деп коет экен, ошонун негизинде берели деп атабыз. Жанагы баалоочулар Асейшик деп коет экен, ошолор баалап берет экен, ошол баасын коюп стартовый. Андан кийин элдин баарын катыштырып, мына ушул бүгүнкү күнгө Чайекте 3 жерди берген атабыз ижарага. Интернетке жайгаштырдык. Түзүлгөн келишимде милдеттер так аткарылган эмес да, ошол ижара алуучулар эмес, милдеттер ошо келишим боюнча милдеттер турат да, ошо келишимден ар бир жылдык жана төлөмдү убагынан калтырбай төлөнөт деп турат. А булар ушу төлөнбөстөн, мына өзүңүз билгендей, мына бүгүнкү күнгө мен да келипти салык адистерден алдым, 80,000, 40,000, 80,000 ашып кетип атат да мына бул жер акы, жер ижара акысы үчүн эле. Андан тышкары салык дагы, страховой полис, ушундай эле төлөш керек. Алар да бар. Анан бул кишилердин баары эле ошо жерди алып коюп, бияктан арзан баа менен алып, бенде баалары бир жылда ошо жылдык акы 9,000 сом экен. Булар алып коюп кайра бөлөк элдерге берет экен. А элде ортодогу айырма аябай чоң сумма болуп атат да. Биз ошону дагы мындай эми тууралап ушу жокко чыгаралы, ушу каалоо болгон кишилер ушу түз келишим түзгөндөй кылалы деп атабыз да. Ортомчуларды баягы ортодогу эле ортомчуларга акча төлөй бербей, акча ошолордун пайдасына иштей бербей, ушу эл төлөсө да, ушу Чайек айыл өкмөтүнө үчүн, ушу Чайек айыл өкмөтүнө аз болсо да салым кошкондой кылалы деп атабыз да. Эми ошол жерлерди кандай да бир соода сатык жайы кылбай, бир көрктү келтириш үчүн бир жаңы аялдама курса болобу? Биз ошол мына ошонун үстүндө иштеп атабыз азырчы. Жанагы кирип мына интернеттен алып, ушу ар кайсы тармактан алып, ошо кандай кылып мындай элге жагымдуу, карагандай ыңгайлуу мындай шартта түзүп, анан ошондой кылсак беле, ошо эмелерин карап, бир 2-3 эмесин моделин таап, ошонун үстүндө азыр карап атабыз да. Эми ошону биринчи кылыш үчүн жанагылар менен келишимди жокко чыгарып, же болбосо ошо ээлерин алып келип, анан ошондой коюш керек болуп атат. Өзүңүздөрдүн талаптарыңыздарды талаптарды коюп, ушундай кылып саласыңар, мына моундай кыласыңар деп баягы элге ыңгайлуу шарт түзүш керек болуп атат да. Жок, сен жаштырганыңды токтот. Болбойт. Сизден комментарий керек. Жок, комментарий бербейт. Анын үчүн эме радиосияны алып келишим керек эмеден. Бул объекти боюнча текшерүү жүргүзүлгөн жылдын аягындачы, 2018 жылдын аягында. Биз буздуралы десек, бул деген жана 5 жылдык мөөнөт менен курулган объекти болчу да, тиги остановка, өзү остановка, магазин деп. Буздуралы десек, айыл өкмөттөн дагы бир жылдага анын договорун, келишимин узартып алыптыр. Ошондуктан биз азыр келишимдин бүтүшүн күтүп атабыз. Анан 2003 жылы алган экен да ушу түркү аялдама курулат деп, жана бул жерде магазин болуп, анан эки жагын арендага берип атпайбы? Андан тышкары ушу 97,000 сом өкмөткө карызы бар экен да, азыр айыл өкмөт ошону ала албай жатат. Анан ошонун негизинде азыр келишимди бузганбыз 2018 жылдын аягында деп айыл өкмөт эметип атат да. Эмесе келишими бар, келишимин 2019 жылдын июнь айына ошого чейин узартып бериптир. Биз айтып атпаймынбы, мен аягына, биз 2018 жылдын аягында текшергенбиз муну. Жалпы ошо өзү арендага алгандар кайсы жылдары булар? Ошо мисалы жылдын башында ушул кандайча уруксат берилип калган да, ошо жана арыктын үстүнө жаап салганы боюнчачы? Эми аны эмеден архитектурада
болгон долбоор бар экен. Мен эметсең алып келип көргөсөм да. Ошол тигинин жанагы этти саткан киши дагы айтып койду, багы мунун биянанда ачып атат депчи. Долбоордо өзү ошондой экен. Долбоордо. Долбоор жанагы эмеде да, айлык өткө берип аткан. Жок. Ижарага алам деп аткан учурда берген долбоор бу. Эми ошондо, ошондо тиги магазин кылам деп, магазин салам деп. Сизде бар да ошондой документ? Бар, бар. Көрсөтүп болобу? Жок, жок.